Мен телефонду бузат, эме кылат. Балага ушул дүйнөдөгү инструментти колдонбогон, бул уже как будто дыйканчылык убагында кетмен бербей койгондой эле, барып жерди казып алып, эгип ал деген. Жок, кетменди колдонуш керек. Телефон кааласаңыз да, каалабасаңыз да колдоно. Эгер азыр колдонбой, тойбой калса, чоңойгондон кийин ошо оюндарды ойнойт. Ошо оюнга тоюш керек, аны караш керек. Ал телефон дагы жаман эмес, телефондон аябай көп нерсе үйрөнөт, бирок образовательный нерселерди коюңуз. Тил үйрөнүп атат аябай, орусча көрөт, орусча үйрөнүп алат, англисче көрсө, англисче үйрөнүп атат. Мен бир убакта Москвада жашаганда чоң кызым корейский мультфильм көрүп, корейче сүйлөшө баштаган да. Бала эмнени көрсө, үйрөнүп кете берет, түшүндүңүздөрбү? Бала тандай албайт, сиз тандап бересиз. Мультфильм кичине болсоңуз болсо, образовательный мультфильм, тамгаларды үйрөткөн, окуганды, жакшы тарбия берген, ошол мультфильм койсоңуз, ал ошону көрө берет. Ал деген сөз, тарбияланып атат. Ошого телефон кармаган, менин оюмча, аябай жакшы, только образовательный нерселерди коюп коет.